Салам, достор! Сиздерге бир сонун нерсе менен бөлүшөйүн деп атайын видео тартып атам. Бул жерде мен WhatsApp каналым бар. Ошол WhatsApp каналга кошулсаңыздар, сиздерге активдүү бонус берип жаткан же болбосо иштеп ала турган жумуштарды ушул жака тизмектеп жөнөтөмүн. Эч ким жазбайт, тизмеги менен турат. Эгерде ссылкаларды жоготуп берген болсоңуздар дагы, ушул жерден мынтип эле издеп таба аласыздар. Азыркы учурда эң актуальный болуп жаткан бул Near Wallet хот монетасын майнить этип, ар 2 саатта алып атабыз. Бир хот монетасы почти 3 доллардан жогору болуп садыка чыгаары күтүлүүдө. Ошондуктан сөзсүз түрдө ар 2 саат сайын бул жерде кирсеңиздер, Claim Hot дегенди ар 2 саат сайын сөзсүз түрдө басып туруңуздар. Андан сырткары бул жерде газ деген жерден заданияларды аткарып дагы көбүрөөк алганга мүмкүнчүлүктөр түзүлөт. Андан кийин, мисалы, топтогон хот монеталарыбызга мындай миссиябызды жогорулаткан нерселерди сатып алсак болот. Мисалы, бир хот монетага L3тү сатып алсам болот да. Бул миссия канчалык жогорулаган сайын, ошончолук көбүрөөк бере баштайт. Мага, мисалы, азыр 0,12 хот берилет да. Бул могул саатымда 4 саатка көбөйтүп койгом, жылдырып койгом да. Андан кийин бул жерде жакында бул неме дагы болгон атат, мунун ичинде лаунчпадпы, ошондой нерсе болгон атат. Азырынча шарттары белгисиз. Ошондуктан сөзсүз түрдө бул хот монетасын топтоңуздар бекер берилип атканда. Мен описанияга кантип регистрация болуп топтошту видеосун мурда тартканмын, ошол видеону тиркеп коем. Жана ошондой эле ар 2 саат сайын бул жерде которуп, майнингди жандырып турсаңыздар, сиздерге жакшы акча чогулат. Мен, мисалы, мына уже 29 хот монетасын чогултуп койдум. Мунун баардыгын ар 2 саат сайын түнү ойгонсом да баскылап отуруп жасап атам. Бул баланс ноль эле болот. Мен бул жерде галочка сатып алдым атайын хот монетасын үзгүлтүксүз басуу үчүн. Бул жерде Near токенин салганмын өзүм, башка биржадан бул жака Near токенин салгам. Ошол токендин баасы бул жерде көрүнүп турат. А эгерде сиздерде эч кандай Near салынбаса, анда ноль эле болуп турат. Чочубаңыздар, меники эч кандай акча көрсөтпөй атат деп. Андан кийин бунун баасы азыр сатыкка чыга элек, сатыкка жакынкы күндөрү чыгат деп атат. Чыкканда сонун жакшы акчага алмаштырып аласыздар. Андан сырткары дагы бир актуальный сайт бул Chargefast сайтын билесиздер деп ойлойм. Ошол сайтка окшош. Бул сайтта регистрация болуп, бул жерге телефон номерибизди 773 деп номерибизди жазып, пароль жазып, андан кийин бул жерге пароль жазып, бул 3611 дегенди кайталап, регистрация болуп аласыздар. Андан кийин биз кийинки учурларда только логинди жазып гана кире алабыз. Войти кылып кирдик, 2560. Кирип алгандан кийин бул жерден сиздер «Продукты» деген жерден бесплатный тарифин алып коюңуздар. Могул жерде «Азыр инвестиция» дегенди басып, «Азыр инвестиция» дегенди басып, бесплатный алып койсоңуздар болот тарифин. Андан сырткары бул жерде платный тарифтер дагы бар экен. Мисалы, 8,2 долларга бул А тарифин сатып алсак, 60 күндө 16,24 болот экен балансыбыз. Ал эми 41 долларга В тарифин сатып алсак, 80 күндө 113 доллар иштеп берет экен. Андан кийинки дагы көтөрүлүп кете берет. Бул жерде «Доге» деген жерден биздин сатып алган же бесплатно берилген немени, машинкаларды көрсөк болот. Андан сырткары команда түзсөңүздөр дагы болот. Жана ошондой эле сиздер сөзсүз түрдө ушул жерде скриншот кылып, мен белгилеген. Мына АЕ1021 0 деген аккаунтка Телеграмдан жазышыңыздар керек. Сөзсүз түрдө жазып, бонус сурасаңыздар, сиздерге бонус берилет бесплатно. Мисалы, бонус менен чыгарып кетсеңиздер дагы болот акчаны. Кааласаңыздар без вложения, кааласаңыздар вложение менен иштесеңиздер болот экен, акчасы чыгып жатат. Андан сырткары ушул WhatsApp каналымда жаңылыктар, жаңы чыккан бир сайттар жөнөтүлүп турат. Мисалы, мына кристаллдан дагы акча чыкты да. Бул ар 2 саат сайын муну дагы басып, кристалл алып чогултуп жүрдүк. 500 кристалл чогулткандар кечеги базар күнү акчасын чыгарып алышты. Ушундай жакшы мүмкүнчүлүктөр болуп атат. Онлайн иштеңиздер, баардыгын секин секинден үйрөнөсүздөр. Эч кандай коркунучтуу нерсе жок бул жактан, баардыгын секинден үйрөнүп аласыздар. Анда эмесе мен сиздер менен коштошоюн. Сак саламатта туруңуздар. Кийинки видеодо амандашканга чейин. Ссылкалардын баардыгын описанияга коюп коем.